Дыйканова Гүлнара, Баткен шаары, жылдын мыкты ишкери, жеке ишкердик менен 20 жылдан бери алектенип келет. Дүкөн, кафе, сулуулук салондорун иштетүү боюнча тажрыйбалуу ийгиликтери бар. Иштин көзүн таба билгендиги, ар бир ишке болгон жоопкерчилик мамилеси, шаардагы тейлөө сапатын жакшыртууга салым кошуу аракеттери жана эмгекти сүйгөндүгү жеке ишкердиктин кайсы гана түрү менен алектенбесин ийгиликке жеткирүүдө. 5 баланын сүйүктүү апасы.